Ассаламу алейкум туғандар. Біз Бакудабыз, Бакуның Хачмас районындабыз. Бұл жерде азыр интенсивдүү гилас бақта турабыз. Бұл сорт Габриэл, Свит Габриэл деген сорт. Өзін-өзі чаңдаштырбайт, бирок оңой чаңдаша алат. Сабақтар ушундай 4 сантиметрге чейин. Анан катуулугу өтө катуу. Мынакей. Езип көрсөтөйүн мына. Ак көйнөктө турабыз, бирок ошентсе дагы мына жарылбайт. Так, жарылды мынакей. Чындыгында бул суулуу, брикси 20дан ашкан, өтө мыкты гилас экен. Эгерде муну Кыргызстандын ысык зоналарында жеткире турган болсок, Royal Tiagaдан бир жума кечмишат экен. Мына ушул сорттор бул Кыргызстандын премиум класстагы сорту боло алат. Анткени катуу, брикси жогору, сабагы узун. Ушул экспортко эң жарандуу сорттордун бири. Былтырдан баштап Кыргызстанга бара баштады. Кийинки жылдан уже жыйынтыкты биз дагы көрсөтүп калабыз. Мына туугандар, гилас бак мына ушундай болуш керек. Жердин астынан сууду чыгарып, мына ушинтип көлдү салган дагы, мынантип бакты кылып койгон. Бул бак интенсивдүү гилас бак. 4-1 гектарга 2000 көчөттү тигип, столба зым тизимдерине орнотуп, мынтип тартып койгон. Азыр терип сатып аткан мезгил экен. 2 жаштагы бактан быйыл буюрса 10 тоннаны күтүп атабыз деп азыр Бугар агабыз маалыматты берди. Өтө укмуш. Эгерде бизде дагы ушундай немелерди кылсак болот, биздин артыкчылыктарыбызды көрүп атабыз. Туугандар, бул гиластар өтө мыкты мынакей. Чоңдугу боюнча жана өлчөп көрдүк. 32ден 34ке чейин болуп атат. Өтө мыкты. Гиластын бышуу бөөнөтү франциялык бурлат деген сорттон эсептеле баштайт. Мына ушул катар бурлат сорт экен. Чаңдаштыруу үчүн коюлган. Бул жерде Royal Lafayette, ошондой эле Gabriel, Свит Gabriel деген сорттор. Мына ушул азыр бышып өтүп кеткен. Брикстер дагы жогору, өзү да жумшак болуп, жумшай баштаган. Эң жакшы ушул мөөнөтү, ушул башадан бул жакшы көчөт. Жакшы көчөт. Бир жума мурда терилиптир. Ошондо 5-июнга туура келген. Ушул агротек Royal Tiaga карап. Lawrence Жакшы деп кандай сорт бар эле? Grey Star, Grey Star бар экен. Grey Star бар, ал сорт. Эң акыркы сортты көрүп атабыз, эң каттыгы мына ушул экен. Мынакей бол менен чачыратып эзип атабыз да. чарстып жарылып кетөбүз. Мен эзип атабыз, жарылбай эле. Айландырып көрчү сабагын. Ичи кара экен. Ичи кара. 20 калибрси деп эле. 26 калибрда. 26. Брик 26да, 20дан 28. Сабак. Вот озундукта. Бирок дамы деле эң жакшы ушул окшойт. Дамы да жакшы экен. Дамы эң жакшы экен, машалла. Калибр мынакей. 32, 34 чыкты жана. 34 чыкты. 34 чыгып атат. 35 чыгып атат. Эми туугандар, азыр бактын башкара турган нээсине келет атабыз. Бул суу канал, суу сактагыч, гидро мембрана басылган. Жердин астынан суу чыгарып байкап коет. Бул жерде минералдык удобренияларды ушул жерге чалкытып тастаган. Бул нээси башкара турган. Ушул жерде башкарат. Сууну бул жака тартып алат дагы. Фильтрлеп, бул жерден агроному 5 жылдык сертификат. Защита схема питания түзүлөт. Агроном или ишеге бар да. Агрономдун аты эмне? Бехрус. Жакшы. Азербайжанда туугандар көчөт тиги башталыптыр. Онда фурада алып келип коюп көчөттү. Тамчылатмайды тартып, мына көчөттөрдү эгиптир. Гилас эгип коюптур, мында гилас жүктөп кетип атат. Ова наркалар тигип атышат. Муну жакын кылып туруп тигип атышат экен. Өтө сонун. Жакта эжелерибиз гиласты терип атышат. Гилас азыр бу жерде дагы 500дөн болуп атат экен. Баа биз менен бирдей эле. Тамчылатып сугарыла турган бак. Гиластын эки жагынан кетет экен шлангалары. 4 катар зым тартылган. Мына ушундай столбарды орнотуп койгон. Бул Бугар агабыздын багы экен. Бул пенсиядагы Мелис агабыз экен. 2 жылдан бери ушул багбанчылык менен алектенип атыптыр.
Өте жакшы. Ne olur